Арендалыкларым 200 000 ТГ-ны мамлекетке зыян жетүүдө. Мыйзамда көрсөтүлгөн 5 жылга чейин ижара да берилет деген. Соттун чечимдери менен мындай макул эмеспиз. Ошол ошолон коррупционерлерди бир катуураак көзөмөлдөп беришиңиздерди суранам. Кызыл Суу айыл өкмөтүндө 2000 жылдан баштап 10 жыл жетектеген мурдагы башчысы Эгенберди Ахмедовдун мыйзамсыз иштерин айтып, айыл тургундары чыгышты. Айтымдарында Ахмедов 31 гектар жерди өзүнүн жубайына, ошол кезде кол астында иштеген жарандарга мыйзамсыз ижарага берип жиберген. Түз мыйзамда жазылган, так көрсөтүлгөн айыл чарба кооперативдерине, асыл тукум фермердик чарбаларга, үрөн чарбаларына түз берсе болот деген норма бар. Бирок булардын мына 3 жарандын документтери бирисине дагы туура келбейт. Булар жөн эле жеке жактар. Булар фермерский хозяйство болгон менен буларда асыл тукум деген андай статус жок. Буларга эч кандай мыйзам жол берген эмес. Ошого карабастан булардыкы түз берилип бүгүнкүгө чейин пайдаланып келүүдө. Мунарбек Камбаров Кызыл Суу айыл өкмөтүн өзү да жетектеген. Ошол кезде тактап айтканда 2022 жылы мыйзамсыз берилген жерди кайтарууга киришкенин айтат. Бирок максатына жеткен эмес. Мындан улам райондук прокуратурага мыйзамсыз иштерди териштирүү үчүн арыз жазган. Көзөмөл органы ишти тергеп аймактык сотко жиберген. Бирок райондук сот келишимди мыйзамдуу деп таап, Ахмедовдун пайдасына чечим чыгарган. Бул чечим облустук сотто да күчүндө калганына Мунарбек Камбаров нааразы. Чоң мамлекетке бир зыян келип атат да, бир эсептеп келгенде мына 31 гектар жердин арендалыклары 200 000 ТГ-ны мамлекетке зыян жетүүдө. Ош облустук соту райондук соттун чечимин күчүндө калтырып, келишимди мыйзамдуу деп тапкан. Анын себебин мынтип түшүндүрөт. Бул да ошол жер кодекси боюнча мыйзамга да ылайык келеткен, анан аукциондо кабыл алынган протокол дагы бүгүнкү күндө күчүндө турат, эч ким тарабынан жокко чыгарылган эмес. Үч жаранга тең ошол айыл өкмөт, Кызыл Суу айыл өкмөтү тарабынан ошол типтүү келишимдин негизинде берилген. Бул мыйзамда көрсөтүлгөн 5 жылга чейин ижарага берилет деген типтүү келишимдин негизинде ижарага берилет деген. Учурда Ош облустук прокуратурасы жогорку сотко кайрылуу алдында турат. Ал эми райондук прокуратура келишим мыйзамсыз экендигин айтып жатат. Мындан улам жогорку сотто жерди ижарага берүү жөнүндө келишим жокко чыкса, мыйзамсыз иштерге юридикалык баа берилет дешет. Биздин прокуратуранын доо арызы канааттандыруусуз калтырылган. Себеби бул жерде протоколду нормативдик акт эмес деп туруп сот негиздеген да. А бирок именно жанакы жарандарга жер участогун бөлүп берүүдө ошол протоколдук чечим негиз болгон. Биз Кара Суу райондук сотунун чечими менен макул болбой, Ош областтык сотуна апелляциялык даттанууну келтиргенбиз. Ош областтык соту тарабынан дагы бүгүнкү күндө биздин апелляциябыз канааттандыруусуз калтырылыптыр. Бирок Ош областтык прокуратура менен силердин алдыңыздарда сүйлөштүк. Алар жогорку сотко даттануу маселеси каралды Ош облустук прокуратурасы тарабынанчы. Себеби биз чындыгында соттун чечимдери менен мындай макул эмеспиз. Ал эми маселе боюнча Кызыл Суу айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Эгенберди Ахмедовго телефон аркылуу байланыштык. Ал өзү байланышка чыгып маалымат берерин айткан. Бирок 2 күн аралыгында редакцияга кайрылган жок. Кайсыл жерде мен Ошто бир жерде жүрөм. Түштөн кийин биз бир барам да, анан кийин сүйлөшөбүз. Майлы түшүндүрүп берем. Кызыл Суу айыл өкмөтү менен Ахметовдун жубайы Жоробаева Насибанын эки тараптуу келишими 2025 жылга чейин түзүлгөн. Учурда алар 31 гектар айыл чарба багытындагы жерди иштетип келишүүдө. Нааразы тараптардын айтымында жарандар ижара акысында арзан төлөп жатышкан дейт. Кылым Сурапбаева, Нургелди Каныбек уулу, Алтымыш Жантемир уулу, Кара Суу району.